Bring Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Ай, Айжан! Опа. Бул мен эмес. Ким анан? Эркин! Эй, апа. Сенби? Жок, мен эмес. Эркайым! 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 Ооба, апа. Эмне бул? Пирог. Пирог эмес бул. Бүт күйүп кеткен турбайбы? Карабайсыңбы? Бышыргандан кийин карабайсыңбы? Мен торт алып келе калбаймынбы? Как раз бүгүн стипендия алгам. Анда мага шоколад алып келчи. Анда мага сгущенка ала кел. А, мага. Кантет болду экен бул кыз, ай? Эч бир да оокатка тың эмес үйдөгү. Кийин күйөөгө тийгенде кантет? Апа, күйөөгө тийгенден кийин үйрөнөт да. А сен мына жүрбөйсүңбү, күйөөгө тийдиң, үйрөнө элексиң. Апа. Алло. Ай, подружка, кандайсыңар? И, жакшы, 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 жакшы. Баратабыз, баратабыз, баратабыз. Жалал Абадка жеттик. Круговойдон тамак жеп чыктык андан ары. И, эми Кудай буюрса, 1000 жылдык куда болуп болобуз. 1000 жылдык куда болобуз деп атпайбызбы? Биз деген тиги миллион жылдык болобуз. И, ай, балам деген красавчик. Ой, биздин кызыбыз деле аябай сонун келин болуп берет. Оокатка аябай тың. Апа, мен келдим. Келатасыңар да, э? Жетип калдык. И, даярдана бергиле. Ага, күтөбүз. Макул. Ага, жакшы, келип алгыла. Эркайым! Түз отурчу, осанканы кармачы, түз отурчу. Мактап атса бер. Ай, катке, ай, болбойсуңарбы, ай. Бензин түгөн, токтотуп машина жылыды, бол. Салаттардан көп эле жасайбыз го, э? Ооба. Тиги кудалар келет, ой, кудалар деп эдим. Эми кол сураганы келатышат да, таанышып. Апа, Эркайым билеби? Билет да, эми келгенден кийин тааныштырабыз да. Мындай мындай деп. Салат жасап атасыңарбы, э? Ооба. А, Эркин, О, сен Аяз ата чакырып коесуңбу анан кечээ кийин? Апа, эми мен чоңмун да, Аяз атага ишенбейм да. Сенин карындашыңдын колун сураганы келатышат, таанышалы деп. Жакшылап даярданып тосуп алалы, балким кудалар болуп калса дагы. Ооба, менде баары жакшы. Сен өзүңчү, жылуу эле кийинип жүрөсүңбү? Мен да сени сагындым. Мен дагы сени сагындым, жаным. Эми МГУда окуган оор деле эмес экен. Все, анан чалып коем, э? Все, давай. Эй! Ты у меня еще сегодня аванс просить хотел. Сам по телефону часами стоишь, общаешься. Да я просто. Так вы аванс дадите? Нет. Шеф, просто как бы Новый год, я девушке сюрприз хотел сделать, слетать. Нет. Новый год же. Ну, ты же мне сам недавно говорил. Новый год не мусульманский праздник. Ну все. Эй. Көзүң жумбаш. Келдир десең түшүнбөйт. Эй, түшүнөм, работайте. Аябышка. Самсын ырас эле алдык, ай. Азаматсың, ырас кылдың. Атайын Оштон бараткандан кийин Оштон келген коноктордон самсы күтүшөт да. Башка эмне күтмөк эле? Биз самсы менен мактанабыз. Баткендиктер өрүк менен мактанат, таластыктар фасоль менен мактанат, Жалал Абаддыктар жаңгак менен мактанат, нарындыктар эт менен мактанат. Көлдүктөр болсо тиги эмне күлөсүң, ашляфы менен мактанат. Балык. Балык менен мактанат. А биз самсы менен мактанабыз. Ошондуктан бирден жеп койбойлубу. Бирок эле жыттанып атат, э. Ошону айтып атам мен, мурун өрдөп кетти, бирден жеп койгула, эчтеке болбойт. Канчаны алдың эле? Экиден алгам аларга. Сен дагы жегиң келип атабы? Ооба. Бирден бастыра албайлыбы анда? Токто, эне. Ай, тамшанып жесең, деп. Товарищи! Товарищи! Фото с Лениным, фотографируемся! Кутубек. Кандай? Фото с Лениным, фотографируемся! Кутубек. Уважаемые товарищи! Кутубек. Вот. Кутубек дебедим мен, буякта мага келип Кутубек дебе, мен биякта Ленин менен иштеп атам. Акча керек Азыр мен болуп. Кыргыз экенин билип алсам, буякта барып. Мага акча керек болуп атат. Акча керек болуп атат. Бүгүн Кыргызстанга бармакмын, эркем. Мага керек болуп атат, берип турчу. Эркемге бармакмын, сюрприз кылайын деген. Э, мага сенде ошкондо, менде жок акча азыр. Көрүп атасың, соода жок. Чын, Кыргызстанга барыш керек болуп атат. Э, жок менде. Ой, Ленин болуп күнүгө ушинтип могу мага жаап атат деп атасың, арам иштеп атам. Сен окшош эмессиң, ошон үчүн акчаң жок сенин. Ленинди көрдүң беле сен? Жок. Көрүп койчу да, тиги мавзолейге кирип бар. Ошого да акча жок. Ошону дагы мен берейинби? Эй, акчам жок. Э, мешать этпечи, пожалуйста. Кичине иштеп алайын. Все, давай, давай. Товарищи! Фото с Лениным! Товарищи! Фото с Лениным! Подходите! Фотографируемся! Той. Не? Сага Мика келип акча сурап кетти жаңы. Ооба. Сурады. Өзүн иштеп таппай эмне, жүрүп каласың. Правильно говоришь, товарищ Сталин! Расстрелять! Эй, ушул сөздөн башка бир нерсе үйрөнүп алчы. Бирдеме болсо эле расстрелять. Бияктан туристтер келсе деле расстрелять. Площадьта турасың, кандайча расстрелять. Эми Москвага ошон үчүн келгенмин мен, орусча үйрөнүш үчүн. Анан? Биякта жылан кыргыздар экен, эмне кылайын? Үйрөнөт деп септеп. Үйрөнөм азыр. Расстрелять! И фото? Фото! С Лениным. С Ленин. Фото с Лениным. Давай, давай. И. Сталин! Товарищи! Расстрелять! Ой, ону карачы. Буга эмне болгон? Келесе го? Тээ ушуда кышында. Ай бала! Эмне болду сага? Марафон чуркап атам, эже. Оштон Бишкекке. Ай, марафонду кышында эмес, жайында чуркайт да. А мен жайында баштагам. Эмне? Орто жолдон тиги Токтогула тайкендер чакырып калган. Ай, бас, ай, үшүп калдың го, отуруп ал, жеккирип коелу. А, жок, мен марафонду чуркашым керек, эже. Ай, бас, отур деп атам. Мен деген тыкыйчы, ал экстрим жаштарды кубаттандат. Могуда 2 тоон ашып алалы, андан кийин түшөм. Ай, мейли, мейли. Жок, мен чуркашым керек марафон. Жана тоон ачтыкпы? Ачтык, ий, ачтык. Дагы бир тоон ашалы. Токтогул неудобно. Марафон чуркабай калдым. Азыр могу дагы бир тоон ашып коелу анан. Мейли, мейли. Эмне, туннелден өттүкпү? Чочутпачы, ай. Өткөнбүз, ооба, өткөнбүз. Анда могу дагы тигитип отурбайбы? И? Ошонун ар жагынан чыгып калайын, э. Түшөм дегениңе 75 болду уже. Йой. Эмне болду? Ий? Айо, кайра аккумулятор отуруп атпайбы? Айтпадым беле, аккумуляторуңду алмаштырып алып Бишкекке чыгабыз деп. Түртүш керек эми. Кайра мен түртмөк белем. А, тыкы, тыкы. Мен марафон чуркашым керек. Ай, тыкы. Майда чүйдөгө убакыт жок, мен чуркашым керек. Экстрим жаштарды кубаттандырат. У, марафон. Түртүш кой, эй! Ай, тыкы. Ай! Ай, тыкы, самса беребиз, ай. Ай, балам. Эй! Балам, жүрө кой, жүр. Баягы оору машинаны түртөбүз, барып түш. Апа, өзүңө түртүп кетчү. Бас анда, сен карап тур, э? Кош дегенде кошуп тур. Баарын унутуп коюп турмун. Светтерди дагы төлөш керек болчу. Косметика да алыш керек эле. Косметикаңды кое турчу. Мынакей. А болбосо таксиңе акча. Башка жумуштар көп аябай. Ай, ташта телефонду. Мен сага айттым го убакыттар деп. Бүттү, төлөндү. А эмне төлөндү? Сенин эсеп дүмүрчөктөрүң. РСК мобилдик банкинги. РСК мобилдик банкинги. Бардык коммуналдык жана мамлекеттик төлөмдөр. Сен кайда? Эсебиме акча салып келейин. А балдарчы? Өзүң менен кошо алып ал. Таксиге деген акчачы? Ага косметика алам. Мага дагы жүктөп берип койчу мобилдик. РСК мобилдик банкинги. Каалаган жерде, каалаган убакытта, каалаганыңарды. Жетелик деп калдыкпы я? Жок, ай, кайдан? А, көп барбы? Дагы жакшы, тиги буканын акчасын алып алганыбыз, э? Жаңы кудаларга мынакей сырты жука, ичи бука деп бир конверт берсек, кандай жакшы, э? Ооба. Эми алыстан тиги ашууну ашып келип аткандан кийин бир малжандык болсун да. Ооба да. Жакшы. И ай. Эмне болду? Мен май куюп алайын, э? Май. Куюп ал, мына как раз заправка. Эмне кандай болот? Той, катке. Ой, катке. Эй, эмне болду? Бензин 10 сомго кымбат экен да бул жакта. Анан? Ошо. 4000 сомго куйдум. Анда тиги буканын ордуна торпок алып баратасың да, э? Эми малжандык да. Атайын ашуудан ашып келип аткандан кийин торпок эми ыраазы болор. Туй, катке. Алдым тамак. Тамак алдыңбы? Ооба. Балам, ай, балам. Тур, ай. Кел, тур. Эй, жо. Кел, тамак жейбиз, кел. Кел. Ай, катке. Эй, Бул да кымбат турбайбы тамак аш бул жакта. Бул да Ооба. Канча болду? 2000 сом болуп кетти мына мондойлор. Эми сен деген баягы. Эми мындай тамакты жеп көрө элекпиз да. Жей берели. А бирок эме. Анда тиги торпоктун ордуна кой алып баралы анда, э? Эми малжандык да, эми ыраазы болушат. Атайын ашуудан келаткандан кийин мына деп баягы койдун акчасын берсек, жыргашат эми. Кел, андан көрө тамак жейли. Э, кашыктар барбы? Эми ГАИ токтотту. Ай, эми бирдеме кыл эми. Э, ремениң жок турбайбы сенин? Бирдеме деп шарт эт эми. Ассалам. Капитан Токтомаметов. Кандайсыз? Саламатсыңбы, балам, кандайсың, жакшысыңбы? Букет болуп калды. Эмне букет? Ремениңиз жок, красный коюп кеттиңиз, анан превышение көрсөтүп. Эми балам. Ай, балам, бизди кое берип кой эми. Шашып аттык эле. Конок корот. Жок, не положено. Жаңы жыл. Кандай не положено, ай? Не положено, документтерди алып Ай, причина остановки. Вы не имеете права, ай. Мыйзам боюнча болот. Кандай не положено? Я до Жээнбекова пойду. Эй, я, между прочим, мать героиня. Болом. Ушу документтерди алыңыз да, машинага өтүңүзчү, эке. Эй, чыгайынчы мен деле, ай. Могу бала тиги наглый бала экен, эй. Бирдеме кылганда өзүң бар. Сен деле чыгып койчу, эркектей болуп. Апа, ойноп атпаймынбы мен. Узайын десе сени. Тилиң жыландай да. Эмне кылдың эми? Эмнеге? Жөн отур дегенде жөн отурбайсыңбы? Сүйлөшмөкпүз арзан эле. Правамды алдырдым, бүт жазып салдым эми. Анан? Ызылдайт. Жайдаганды билбесең. Причина. Причина! Канча сом бердиң? 6000 сом штраф кетти. Кой маселе анда. Кой, кете берчи! Кой маселе, кооз алып баралы анда. Тиги кудалар деле түшүнөт бизди. Алып барсаң. Поехали. Добрый вечер. Здравствуйте. С наступающим вас. И вас также. Куда путь держим? Саке, сенсиңби? О чем вы, молодой человек? Саке, койчу. Я вас не понимаю, молодой человек. Саке, эмне болуп атасың? Я Николай, молодой человек. Николай. Апаңа чалайынбы? Йой, канча эле билип аласыңар ушу Саке, Саке. Иштетесиңерби? Эмне атыңды өзгөртүп? Э, тажаттыңарбы? Москвада ар бир экинчи кыргыз Саке, үйүмө жеткирип койчу. Саке, бензинге акча кийин куюп берем бензин. Саке, аэропорттон туугандарыбызды тосуп алалы. Сакеден башка шофер жокпу? Саке, аэропортко баралы, э? Азыр. Кыргызстанга барайын дегем, Эркайымга сюрприз кылып. Кыргызстангабы? Канчада самолет? Жарым сааттан кийин. Жарым саатта жетишпей калабыз го, досум. Эмнеге? Айлана тегеректин баары пробка да, досум. Бүт жолдор пробка. Жетишебиз, жетишебиз. Давай. Абоненттин аппараты өчүрүлгөн же аймактан сырткары. Кечирээк. Баса, Саке, зарядка барбы телефонго? Эмнеге? Өчүп калды меники. Жо, зарядка жок, досум. Албай калыптыр эми. Кечигип калдык, э? Жетишпейбиз го. Пробкага. Ушинтип ашуудан ашып келдик. Жакшы келип алдыңарбы? Жакшы, ама жолдоруңар сал тайгак экен. Эми эң мааниси, аман эсен жетип алдыңар эми. Келгиле эми, тамакка караңыз да. Неме, Оштун самсасын ала келдиңер да, э? Эми стереотип да бул. Оштон келсе эле самсы эмес да. Бизде Ошто башка нерселер да бар, э? Жакшы нерселер бар. Самсы деген. Алыстан келип аткандан кийин, ашууну ашып келип аткандан кийин биз атайын силерге гриль алып келдик. Ушундай. Жаңы жылга. Домашний. Рахмат, ай, рахмат. Келе эми, чайдыра албайсыңар, келгиле. Чай куюп бере алабызбы? Неме? Силерде кып-кызыл кооз помидор бар экен да? Бышкан помидор. Бышкан. А бизде болсо аппачуу пияз бар. Экөөнү кошсок, бир шакарап болчудай да, а? Иә. Түшүнбөй калдым мен, кайра айтсаңыз. Сиздерде мына сонун оливье бар экен. Оливье бар, кел, алгыла, алгыла. Майдуу, даамдуу. Бизде шампанский бар. Ачуу эмес, шампанский бар. Шампанский бизде деле бар ошо. А, жок. Силерде туп-тунук кипяток бар экен. Бизде болсо заварка бар. Чай ичпейлиби мындай? Ооба. 1000 жылдык болуп. Ооба, чайдан келе, ооба, туура. Алыстан келди, келе, чайга караңдарчы, келгиле. Жок. Кудай кааласа, жакшы болуп, мамилебиз 1000 жылдык. Кудай буйруса. Кудай кааласа дейт. Куда, куда? Куда. Куда, а, куда? Куда? А, тиги немени айтып атасыңар? Эми түшүнбөдүм, ай. Тердеп кеттим, ай, түшүндүрө албай. Түшүндүм мен, түшүндүм, тиги баласы. Аты ким эле, аты? Абдикарим. Абдикарим. И что, бербейм, бербейм. Такси болгондон акчаңды майдан болбайсың, бербейм сага. Мээ. Всего лишь 60 километр болду. Эшек. Привет. Ой, ой, этот, мен сага подарок ала келдим, мен. Магазинден сатып алдыңбы? Жок, сатып алдым. Сен эшик сугуп экен, капец, жүзүңдү көрбөйм ба? Привет. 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 Не болду? Короче, подруга, апам мени бирөө менен тааныштырган атат окшойт. Коноктор кудалашканы келиптир, прикинь. А эмне, ушундай морковкаларга жигиттер пайда болот, билбейм морковкаларды. Иә. Жаман сулуу экенсиң дейм. Баланы болтом, эми эмне, өзү дрищ, бети прыщ бекен? Салаттар жакшы. Жаңы жылыңыздар менен. Ай, кызым, кел. Бул Айжамал кызыбыз, Эркайымдын курбу кызы болот. Келиң, нандан алың. Келиң, алың. Мен кыргыз болгондон кыргызча эле сүйлөсө болот да. Вообще не понимаю таких людей. Живут в Кыргызстане и на другом языке общаются. Ушундай тамашакөй кызыбыз. Ошо, а бул болсо алыстан келген биздин коноктор, Оштон келишти. Увидеть Ош и не умереть, да? Ооба. Ош аябай кооз, Париж менен салыштырышат. Жок, аны айтып аткан жокмун. Бир ай мурун Оштон Бишкекке келгенче өлүп калайын дедим. Пробкада 6 саат турдум, давлениям бар, давлениям. Жок. Ошто плюстары көп. Айтып өтпөдүмбү, жылуу бизде, тамактар сонун, биздин кыздар тартиптүү, балдар аябай намыскөй, келиндер 6да турат, үйдүн алдын шыпырат дегендей. Ой, мен деле 6да турам. Сен кечки 6да турат болушуң керек. Эми айырмасы жокту, сураган жокту, мен конкретно точно айткен жокмун. Ишин 6да да, э? Чыгып 6да турам, вообще давлениям бар менин. Хорошо. Жакшы. Атайын анан конокторубузга деп биздин белегибиз бар, э, жаңы жылга. Жаңы жылга деген белегибиз бар. Биздин үй бүлөнүн атынан силердин үй бүлөңөргө мына жаңы жылга белекке фоторамка. Көптөн бери катып жүргөн долларымды алып алгам, 100 долларымды. Бизге алар жакшыраак белек берсе, биз аларга 100 доллар берип коебуз. Туура, туура. А жаман белек берсечи? Жаман болбогон белек берип койсочу. Мен жаманыраак белек болуп калса, анда айтып коебуз. Биз жаңы жылды майрамдабайбыз, бизге майрам деле эмес, бири бирибизге белек бербейбиз деп. Бизде негизи мындай жаңы жылды майрамдабайбыз деле, анан белек деле даярдаган эмеспиз э. Бизде өтө деле маани бербейт, бирок рахмат. Ооба, кабыл алып койгула, белек бизден силерге болсун. Сен Айзатаны чакырдың беле? Ооба, чакыргам. Точно? Точно. Ой, келиңиздер, алыңыз. Ага. Мен барып сабиз турап келейин э. Сабиз турап, а мен туура эмес, азыркы келиндериң билбейт турган, мен барып жардам берип келейин э. Эркин, келсең. Отур го, мен жардам берип. Мага баласы жаккан жок. Мага деле жаккан жок, апа. Кечке эле телефон чукулай берет экен. Кайда бирдеме экен го, анан биздин кызыбызга жарабайт ал. Көрдүңүзбү? Менин оюмчачы, Эркайымга татыктуу эмессиң. Сен туура. Ооба. Көрдүңүзбү? Кечке эле телефондо отурат. Башка могу бизге келин боло алабы? Ошо боло албайт го дейм э. Ошону айтам, тың эмес го. Сүйлөбөйтчү. Онусу бар экен. Былк этпейт. Телефон чукулайт экен. Мага жаккан жок, мага жаккан жок. Мага жетпейт экен. Сага ким жетсин? Апа, эмне? Апа, чайды аз ич дебедим беле, эмне? Жок, апа, эми Айжамал жакшы кыз экен э. Жакшы кыз экен. Жакшы кыз экен. Тилилди жебесе эле. Айжамал. Жакшыбы? Баары. Эчтеке болбойт, эчтеке болбойт. Аш болсун, аш болсун. Ала кой, ала кой. Тиги курбума эмне дейбиз я? Тушкач бир топ кичине. Астынан жаным э. Курбум деген баламды жактырды. Мен сезип атам. Азыр алар жакта менин баламды тиги көндүрүп атат окшойт. Кызга. Эмне кылабыз? Бир нерсе дейсиң да. Ойлоп чыгабыз да. Жанагы 100 долларды беребиз да, если что. Аяз ата, Кел эле. Сиз келгениңиз жакшы болбодубу? Буну менин кызыма Маликага бериңиз э. Келиңиз, күтүп атат сизди. Ай, жакшы. Сонун тост айттыңыз. Неме кылбайлыбы, телевизорду күйгүзүп койбойлубу? Ий, ай, ошентпейлиби? Эмне болуп атат? Жаңы жылда жакшы нерселер болот да. Пультчу. Пульттуң ары каякта? Каякта? Үйдө алдың муну я? Марафонду жеңдим, Оштон баштап Бишкекке чейин жөө чуркап келдим. Ошол мына мен болсо деген көптөн бери жете албай жүрдүм эле, бүгүн жеттим. Тамак ичпей аттым. Ошо. Уктуңбу? Ооба, байке, ооба. Бар, тур, көм салгыла. Эй, байке. Все, стоп, снято. Жакшы да, отлично. Съемкалар көп болгондуктан убактың көп нерсеге жетишпейт. Мисалы, мен бүгүн коммуналдык жана башка төлөмдөрдү кылышым керек болчу. Бирок ал жерге барсаң, кезекте туруп атып эле бир күн кечке кетип калат. Бирок азыр РСК банк менен ошонун баардыгын өзүмдүн уюлдук телефонум менен төлөп калгам. ЖКХ, кабелдик теле берүү, интернет, уюлдук байланыш, жол эреже айыптары, жада калса салык төлөмдөрдүн баардыгын бир басым менен төлөп койсок, андан кийин көп убакыт болуп, ошол убактыбызды өзүбүздүн жакындарыбызга арнасак болот. Сонун экенби? Баягыда айтпадыңар беле, Аяз атадан белек сураса, ал сөзсүз алып келет. Мына мен телефон сурадым эле, ал алып келди. Аяз ата, сиз дагы бир нерсе сурап алсаңыз, Аяз ата кете электи. Эми Аяз ата эмне кыла алмак эле? Сурасам деле аткара албайт. Жаңы жыл менен. Жаңы жыл майрам катары маанилүү эмес. Жаңы жыл үй бүлө мүчөлөрүн, туугандарды бир дасторкондун үстүнө чогултуп, жакындатканы менен маанилүү. Жүздөгөн километр жерден келип, эски достор жолугушат. Жаңы жыл жаш балдарга кубаныч алып келет. Балдар менен бирге чоңдор да кубанышат. Жамал, билесиңби, бизде жүгөрүнү мака дейт. Пишине койчу. Алмуруту нак дейт. Эме, алманычы? Алма дейт. Фантазияң ноль экен, э. Мейли, бул күн кээ бирөөлөр үчүн майрам катары эмес, а бири бири менен жолугуу күнү болсун. Бири бирин колдой турган, жардам бере турган күн болсун. Ушул күнкү жакшы маанай, эмоциялар, бири бирибиз менен болгон жакшы мамиле бир жыл бою эсте калсын. Жаңы жыл ушунусу менен сыйкырдуу да. О, мына. Жакшы, бирок жакшы жардам бердик, э. Зато достукка жардам бердик да. Ушундай да бири бирибизди мындай жөлөп тиреп турбасакчы, биякта бизди любой башкалар талап кетет. Ролтондор ысып калыптыр уже. Мага майонез берип койгочу, пожалуйста. Майонез жок кылган ала кел дедим эле. Акчам жок бүгүн, мен жок болду. Эй, Болтон жарым эмес. Күлкү менен окуялар элемнеде, күлкү менен көргүн эли биздин угарман элемнеде, сыналгыдан көрөт Кыргызстан. Ошо, Ванчопа братан, 15 миңдей керек болчу. Түшүнүктүү. Мирлан, Мики, Микки Маус. Акча баарына эле керек да, акча баарына эле керек. Мики, туурабы? Баардыгына эле керек. Бирок мына бизде Москвада көп балдар бар. Сага чейин балдар келип кетти, мен ошолорго жардам бердим, азыр акча жок. Өчүрүп койдум. Бирок силер мындай акчаны мындай оңой деп эле бересиңер, э? Биздин кезде акча дегенде, аны чындыгы мээнет болчу, мындай колдун тери, колдун кир мындай сезинип турчу да. Мындай адам чарчап аткан, акчаны канча баягы акчаны көрсөң да, мындай адамдын чарчап атканын элестетчүсүң да. Биз болсо бияка ушу Москвада иштегечекте мына балдар, братандарыңды тааныйсың да. Быша, Суя братандарыңды билесиң да, э? Биз Кыргызстанда деген пацан кезден, мектеп кезинен акчаны таап аракеттенчик да. Биринчиден, авторитетти көтөрүш керек, экинчиден, өзүңдүн жаныңды багышың керек. Анан балдар движение баштаганбыз. Суюк, быштак, копченый, чуток, данчик, баарыбыз движенияларды баштаганбыз ошол кезде элечи. Жакшы күндөр өттү. Ар бир райондун өзүнүн мыйзамдары бар. Пацан мужик боло алат, а мужик уже пацан боло албайт. Сен аларга каршы чыксаң, сага бүт баары каршы чыгат. Ошондуктан, жигиттер, пацан келсе, баарын кыла бергиле, пацанга жараша берет. Братан, братаню, буратиню. Ты знаешь, кто я такой? Эмне күлөсүңөр, тишиңер пабайлабы?